Ишебаев Канмурат Палбан аттуу күлүгү менен, экинчи катарда Жакыпов Чыңгыз Карагер аттуу күлүгү менен, үчүнчү катарда Дөөлөткулов Азамат Кергашка аттуу күлүгү менен, төртүнчү катарда Чолпонбаев Баккелди Мырза Тоор аттуу күлүгү менен, бешинчи катарда Алтымышев Мурат, ал эми жетинчи катарда Жекшенов Азамат Желмаян аттуу күлүгү менен, сегизинчи катарда Давлетов Канат Жейдегашка аттуу күлүгү менен, тогузунчу катарда Ильясов Адилет Карахан аттуу күлүгү менен, 10-унчу катарда Дауткулов Адилет Чулукар аттуу күлүгү менен, ал эми 12-чи катарда Ибраимов Нурхат Манхеттан аттуу күлүгү менен оюн талаада оюн көрсөтүүдө. Команданын жетекчиси Молдокулов Ж Т, катчысы Балбаев О К, машыктыруучу Орозалиев Р К, мал доктуру Алдиев К М. Мына, көрдүңүздөрбү, кандай курамды түзүп, сонун бүгүнкү заявканы толтуруп келген ушул бүгүнкү жигиттерге дагы бир ыраазычылык билдиребиз. Баракелде, 88-тин жигиттери, заявканы катар берипсиңер, молодец. Булак жерде азырынча эч ким алганга мүмкүнчүлүк түзүлбөй атат, эсеп ачыла элек.